Машалла, туугандар, биз Өзгөн жергесиндебиз. Өзгөндө тайдын сындуусу, жакшысы чыгып атат. Жаныбар боюнча катары маалымат беребиз. Видеонун аягына чейин биз менен чогуу болуп, назар салып туруңуздар. Мына ушул өзүбүздүн кыргыз жылкынын балдары деп чекеден көрсөтүп, маалыматын сурайбыз. Зак ака, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ака, бул тай боюнча маалыматын берели. Жашы? Бул тай жашы 1,5 жаш. 1,5 жаш болду. Ооба, былтыр немеде туулган, июнда. Июнда туулган. Ооба. Да, машалла. Өзүмдүн бээм баласы. Өзүңүздүн бээңиздин баласы. Ооба, кечээ биринчи карды кармап түштүм адырдачы, адырдан, талаадан, азо. Азо. Ооба. Жаңы эле мындай нокто салып неме болуп турду анда. Ооба, жок, бул бирок корс, өтө корс. Корс. Өтө корс. Машалла. Бул аттын линиясынан чуркабаган ат чыккан эмес. Атасынан. Атасынан, ооба. Атасынын линиясынан. Анан мына заргерден, ичкеден Төкөн деген атын эмнеде, биздин айылдан бирөө алып келип койгон, ошого мен бээ кошком. Ошо бээм мен эркек туулган. Ошол эркек тай бул. Ооба. Анан азо мингичтер көбөйүп кетип, сатыш керек болот азырчы. Ушул жерде эле калып атат, мына байланып турган жерде элечи. Азо дең, а? Азо, өтө азо. Негизи буту колу таза. Буту колу таза, ден соолугу, ичип жеши, мына баштары хам азолугунан кара, лигиде болуп кеткен, сыйрылып. Ооба, мына 23 деген табуроси хам бар, 23тү хам өзүм былтыр жаздырып койгом, ооба. Мына 23 деген табуросу менен, анан мына өзүн да көрүп атасыздар, сыны, формасы, көкүрөктөрү бүт жагынан жакшы жаныбар экен. Энеси хам жакшы бээ. Энеси да жакшы эле. Ооба, энеси хам жакшы бээ. Машалла, жаныбар мына жетекке үйрөнүп калдыбы, ака, же? Жетекке басат, просто азо. Азо. Ооба, мына жетекке басат. Жаныбарды көрүп атасыздар, моюнун тик кылып алып, кулагын чекчейтип алып, жаныбар өзүн алып жүрүшү мыкты. Мындай караңыздар, эми көз адам көрүп эле билет дейт го. Көздөрүн да кара, тартып кой жакшы, алды, аркасын, аркаларын да тартып кой. Аркасын өтөйүн. Бул азо баскан жагынан тегеренип атпайбы? Ооба, алигидай да адамды көп неме кыла элек таги. Жаныбар, машалла. Дай. Куйрукту жайып алып, кынчыбай, кеңири мындай басып атканда эле көрүп атасыздар өзүн. Азо алигидай кылып атат да. Боюндай орто эсеп канча чыгып калат, ака? Боюн билбейм, бою ушу да, бирок чоң. Чоң. Калте тайларга чоң да, жакшы. Буну үйрөтүп алган адам болсо, кудай кааласа, мунун жыргайт. Акчасын канча коебуз, ака? Акчасын 110 000ге коем. 110 000 кем болот. Ооба, кулунунда 80 000ге берген эмесмин тоду. Бирөөлөр эсе кызыгып калганда аткылам депчи. Атылам деп. Ооба, азыр мингич көбөйүп, түнү деле, эмне деле калып атат, ана эмне жерде эле байлап коем, ушул жерде калат. Жаныбар 110 000 кеми бар дейт. Мыкты, сыны, формасы жайында. Эми жакшы тай издеп жүргөндөр экранда номерге байланышасыздар. Анан мына экинчи, мына ушул. Ушул атты хам сатам. Ат да чыгат. Ооба, ушул. Азыр мындай минип да көрсөтөлү, ака. Ооба, минип, токуп, минип көрсөтөм азыр, эгерде азыр. Минип да токуп көрсөтөбүз. Пичимал атчы. Бычмал. Ооба, жорго. Жорго. Ооба, улагы дагы бар. Улакка да чалып жүрөбү? Улага. Машалла, мына бычмал экен, анан улакка да чабылып жүрөт экен, улагы бар дейт, жорго дагы дейт. Жаныбар азыр минип көрсөтөбүз. Машалла, мына жаныбарды мына азыр мына токуп, минип дагы көрсөтүп атабыз. Көрүп атасыздар, чатайын кеңири алып алып, жоргосу бар экен жаныбардын. Анан эми негизи бычмалда издегендер көп болот. Баягы үйүрдөн айгырды алгандан кийин кайра мына ушуну аттарды кое берип койгонгочу, кароого жакшы болот. Зак ака, бул жаш канча болуп калды, ака? Жашы жазга 4 асый болот. Жазга 4 асый болот. Машалла, порода? Порода мен базардан алгам. Убагында алынган. Ооба, пичимал атчы. Бычмал. Жорго. Көкүрөгүн көрүп атасыздар, негизи казыктары да күчтүү экен жаныбардынчы. Жорго. Улакка чабылып атабы, ака, өзү? Ооба. Улагы бар дедиңиз. Улагы бар, ооба. Машалла. Любой жерге алып барып, мындай така улактарга да өзүнө неме кылат. Өзүнө ылайык така улактарга дең. Анан баягы беш бешке деле үйрөтүп айдаса болот эле негизи. Мен жөн эле мындай айылга алып чыгып, жаш балдар така улактарга чабат. Зор, бирок анысычы. Улакка жакшы. Ооба, жайлоого минилет. Жайлоого. Жылкыга. Машалла. Бээлердин арасында кеңири жүрө бересиң. Минип тең, а? Ооба, кыйкырбайт, башка кылбайт. Анан кийин бээлерди, айгырды алып койгондон кийин кое берип койсоң, бээни ам алдырбайт вообще. Карап жүрөт десеңиз. Карап жүрө берет, ооба. Жооштугу дагы жоош окшойт. Жоош, реза жоош. Машалла. Такага ям чыкпай турат. Көрүп атасыздар, жооштугу жоош, анан бала чакага дагы негизинен. Жорго, жол жоргосу бар. Жол жоргосу дагы бар экен. Минген адамга дагы мындай сонун, туугандар. Жорго издегендер дагы көп, андан кийин бычмалда издегендер дагы көп, көрөсүздөр. Неме, алигидай эмес бул, мына эки жака да бастырып көрсөтүп коеюн, мына. Алигидай эмес. Машалла, мына жаныбарды көрөсүздөр. Сага экен, бул баасын канча коесуз жоргонун? Баасын болору 130 000. 130 000. Ооба, анан 100гө береби, 110 болобу деп чала бербесин. Болору 130 000. Ооба, базарда эми кетет, кудай кааласа. Чабып көрсөтүп коем. Машалла, мына жаныбар чабып да көрсөтүп коеюн деп чабып кетти жаныбарды. Мына, көрүп атасыздар, машалла, мына жаныбар уже бүт эле жагынан тарбиясы эле келиптир. Бу мына арка жактарын кара, жүк ташыган ям. Көрүп атасыздар, 130 000гө өтө сонун баа, туугандар, эми баасын дагы. Жол жоргосу бар, жашы жаш. Ишкиге кошподум, така улактарга алып чыгып, жаш балдар чабат, чуркайт, саатан кечке чарчабайт. Чарчабайт тең, а? Жок. Жоош колго. Жоош. Тиштебейт, теппейт. Өтө мыкты. Баасын дагы сонун болду, туугандар. Ооба, баасын ошо болору 130 000. Анан майдалап сурап чала бербесин. Болорун айтты, туугандар. Ооба. Келесиздер, көрөсүздөр, сүйлөшүп, тайды каалагандар мына ушул атты карап, баалашып алсаңыздар болот. Ушул аттын болор баасын айтты, тайды эми сүйлөшөбүз дейт. Жаныбарды келип көрүп, сүйлөшүп алсаңыздар болот. Каналга катталып, лайктан басып коюңуздар, туугандар. Бүгүн Өзгөндө мына ушу сатылуучу ат менен тай боюнча көрсөтүп маалымат берген аракет кылдык. Сунуш пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.